Туугандар, ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, жаамат, баарыңыздарга салам, достор. Амансыздарбы, туугандар? Өтө жакшы жаңылык Москвада, достор. Ушул видеону максимально таратып, балчайтып балчайтып, лайктан басып, туугандар, статустарга коюп, жакшы комментарийлер жазыңыздар, туугандар. Концерт болуп атат, достор. Хамдам Сабиров, Нурила Биз тобу, туугандар, аябай күчтүү адамдар келе атат Москвага. Азия Шоу тартуулайт. Болгону бир күн Москва шаарында Орто Азия жылдыздары бир сахнада. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Бактияр Токторов баштаган легендарный Биз тобу. Одина, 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 одина. Өзбекстандын мега жылдызы Хамдам Сабиров сиздер үчүн жандуу ырдайт. Жанзе, жанзе, жанзе. 24 август, Москва концерттик залы, башталышы 20:00дө. Дарегибиз: метро Технопарк, Андропова проспектиси, /1. Кеченин алып баруучулары: No Name командасы, Кадыр Жарматов, Икрам Юлдашев. Концерттин коногу, жылдын дебюту. Махаббат жок, жок, жок дебе, жаным. Байланыш үчүн телефондор: +7 906 010 09 62, +7 926 023 21 39. Qizil ko'ylagi aqlimni oldi. Урматтуу Москва шаарындагы биздин мекендештер, кудай буюрса, 24 августта Москвада, Москва концерттик залында сиздер үчүн өтө масштабтуу, сонун концерт өтмөкчү. Ал концертте «Жанзе» ыры менен таанылган Хамдам Сабиров келет, легендарлуу Биз тобу келет жана дагы мен дагы ошол концертти коштоп бармакчымын. Баарыңыздарды күтөбүз, келип, биз менен чогуу сонун концертке күбө болуп, чер жазып кетиңиздер демекчимин. Урматы менен мен, Нурила. Туугандар, просто ушул видеону максимально репост кыла берели. Ким комментарийга көп жазса, жакшы сөздөр жазса, менден билет подарок болот. Туугандар, мына билеттерди көрүп атасыздар, аябай көп билеттер. Успеть этип калыңыздар, достор. Самое главное, лайктан басып, репост кылып салайлы, достор. Оюн ойноюн деп чечтик, туугандар. Эле тамаша, тамаша, туугандар. Москвада, достор, жакшы жаңылык, жакшы жаңылык, туугандар. Москвада бул акаларым мындай концерт уюштуруу боюнча алып барасыздар, а ошондо айтайын, туура айтайын, э? Уюштуруучулар. Өтө күчтүү ырчылар келиптир, туугандар, келет экен. Полный информацияны азыр тактап беребиз. Мазза кылып келип, ырчылар да келип олтуруп, тамаша кылып, эс алып кетсеңиздер, өтө жакшы болот, туугандар. Руслан байкеси, биздин көрүүчүлөр учурашып калсаң, акам, сүйлөй бериңиз. Ассалому алейкум, жалпы мекендештер, кандайсыздар? Кудай буюрса, 24 август Азия Шоу жакшы ушундай концерт уюштуруп өткөнү жатат. Бул жерде Өзбекстандын мега жылдызы Хамдам Сабиров, «Жанзе» ыры менен популярдуу, жана Биз тобу, Биз командасы, Бактияр Токторов баштаган жалпы командабыз менен ырчы кызыбыз Нурила, алып баруучулар No Name, Кадыр Жарматов, Икрам Юлдашев менен чогуу биргеликте чоң масштабтагы концерт уюштурганы жатабыз. Ошого баарыңыздарды чакырабыз. Да, Руслан байке. Туугандар, ушул видеону максимально башка группаларга таратып, бир репост кылып салайлы, что көбүрөөк адамдар келсин. Билеттер баарыңыздарга жетет. Мына акыркы билеттер, туугандар, бир пачка көрүнгөнү менен бул жерде аз эле болсо керек, достор. Мынакей, туугандар, ошондой эле номер телефондорду да калтырабыз. По поводу билеттерди кантип алыш боюнча чалсаңыздар болот, либо ушул эле видеонун комментариясына кирсеңиздер, туугандар, биз ссылкасын калтырабыз, сайт, через сайт дагы алсаңыздар болот. Канат байке, сүйлөйсүзбү? Эмне деп кетесиз? Булар ушу Москвада жүргөн, мындай айтканда, алып баруучулар десем жаңылышпайм, туугандар, бул концертти уюштуруучулары. Эмне дейсиз, Канат ака? Ассалому алейкум, мекендештер. Бул Азия Шоу жөнүндө бир аз айтып өтөйүн. Азия Шоу бул концерт ушундай бир жаңы долбоор десек жаңылышпайбыз. Бул концертти биз жылда берип турган ниет кылып атабыз азыр. Эмне үчүн Азия Шоу? Ошол Азиянын, өзүнүн Орто Азиядагы бир белгилүү, өзүнүн элине атагы чыккан ырчыларды чакырып, ушундай бир чоң деңгээлде, ушундай бир мекендештерге бир жакшы концерттерди уюштуруп турабыз деген оюбуз бар. Ошон үчүн бул концерттин аталышын биз Азия Шоу кылып өзгөрттүк. Остров Мечтыда болот, Технопарк метросунда. 4000 орундуу чоң зал. Билеттер чынында сатылып атат. Ошо тездетип алып калыңыздар. 24 август болот, а? 24 август Канчада болот. башталып, канчада? 20:00дө башталат. Азыр биздин программабыз 3 сааттык болуп атат. Дагы жарым саат плюс минус болушу мүмкүн. Жакшы, сиз, байке, сиз сүйлөйсүзбү? Берип туруңуз. Ассалому алейкум, мекендештер, кыргызстандык өзүмдүн жердештерим, жалпы кыргызстандыктар, сиздерди ушул чоң Азия Шоу долбооруна келип, жакшы көңүл ачып, эс алып кетишиңиздерди күтөбүз. Билеттер аз калды, чамданыңыздар, алыңыздар. Ошо күтөбүз баарыңыздарды. Да, туугандар, билеттин баасы 2000ден башталат экен, достор, 2000ден башталат. Эми смотря там алдыңкы местолор, аркаңкы местолор, полный через сайт билсеңиздер болот, либо через телефон билсеңиздер болот, туугандар. Манас байке, сүйлөшүпсүз, сиз эмне иш кыласыз булар менен? Ушул мен. Ошол эле кепканы кийип алыпсыз че то. Ооба, охранник булар. Жакшы. Ассалому алейкум, урматтуу Москва шаарында эмгектенип жүргөн биздин мекендештер! Ушу 24-август ушу концертибизге келип, жакшы эс алып кетиңиздер. Билеттер аз калды, чамдаңыздар. Ушу буюрса, жакшы өтөт деген ниеттебиз. Туугандар, максимально таратып коюңуздар, достор. Руслан байке, сиз сүйлөп. Кечиресиз, дагы бир жолу айта турган нерсе, бул жерде негизи бул концерт 5-майга уюштурулган болчу. Анан болуп өткөн кырдаалга байланыштуу Крокус Ситиден кийин ушул 24-үнө жылган. Урматтуу мекендештер, биздин бул Азия Шоу концертибиз 5-майга коюлган эле. Баардыгы башталгандан кийин Москвада болуп өткөн кырдаалга байланыштуу 24-августка жылдырылган. Бул жылдыруу ошол келе турган биздин ырчыларыбыз менен, конокторубуз менен кеңешип, концерттин залы менен кеңешип, ушу 24-августка койгонбуз. Бул биздин баягы комментарийлерде, соц тармактарда көп берилип аткан суроо, ошого жооп бергенди туура көрдүк. 24-августта буюрса, Азия Шоу чоң концертибизде жолугушканча. Канат толуктап өтүп кетсин, э. Толук эле болду. Толук эле болду. Туугандар, максимально ушул видеону группадан группага таратып, комментарийга ким комментарийга жакшы ниеттерди жазса, туугандар, мына мен өзүм эки билет подарка кылам, туугандар, силерге. Мен Манас Кейжиге чалсаңыздар, эки билет берем. Достор, максимально таратып коюңуздар, болду, ошол эле, туугандар. Сиздерден башка эчтекенин кереги жок. И лайктан басып коюңуздар, туугандар, сөзсүз түрдө. Келе тургандар. Айтты, айтты, Руслан айтып өттү башында. Сиз дагы кайталап кое бересиз, Манас, мына ырчылар. Айтчы, өчүрө элесиңби? Мынадан көрсөт. Так, туугандар, ошондой эле мынау Хамдам Самиров, Сабиров, да? Жан Зеро менен. Жан Зеро менен тааныган. Бул, по моему, Средний Азияда эң хит балдардын бири, э, өтө хит. Муну тааныбаган адам жок болсо керек, мен ойлойм. Мына средний, не только Кыргызстан, Россия, Өзбекстан, Тажикстан, Казакстан эмес, мынау Средний Азия боюнча бүт адамдар тааныса керек. Ошондой эле өзүбүздүн байкелерибизден Бактыяр Токторов, Нурила карындашыбыз, эжебиз тоже келет, туугандар. Билесиздер, Кыргызстанда эң популярный болуп аткан ырчылардын бирлери, туугандар. И No Name командасы, олар тааныйсыздар, туугандар, айтпасак деле, эң күлкүмүчтүү жигиттер, мындай айткандачы. Достор, келиңиздер, жакшы болуп эс алып кетиңиздер, достор.